Башка хабарлардан 2010 жылдағы июнь оқиясына тиешесі бар деп өмірінін ақырына чейін кесілген Азимжан Аскаровтың ішін жоғарғы сот қайра қарашы мүмкін. Қырғызстанның баш мыйзамының 41-ші бөліміне лайық Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары бойынша комитетінің шешіміне байланышты Азимжан Аскаров арызменен қайрылса, жоғарғы сот аны қайра теріштіріп көреді. Мындай мәліметті жоғарғы соттан мәлімдашты. Тема бойынша Гүлнара Қасымбекованың сюжеті. 21 апрельде Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқығын қорғау бойынша комитетінің баяндамасы жарияланды. Анда Аскаров мыйзамсыз қамалып, шарты жоқ абақтыда қармалып тұрады деген жүйені бетіне қармау менен бұның адам құқықтары бойынша комитеті Азимжан Аскаровқа тағылған айыптарды жоққа шығаруға Қырғызстанды шақырған еді. Бірақ ошол эле учурда талдоочулар Аскаровтың ақтығын көрсөтө турган далилдер жоқ дейді. Анткени Аскаровтың ишин караган сот тутумунун бардык инстанциясы аны күнөөлүү деп тапкан. Сколь серьезных доводов, которые говорят о невиновности, да, о невиновности Азимжана Аскарова, там это не приведено. Эми Аскаровтың күнөөсү жок экендигин айкын көрсөтүп берген ынанымдуу далилдер келтирилбектир. Бул адамдын айыбы кандай экенин тергөө амалдары менен сот далилдеп туруп чечим чыгарганда, негизи тирукмуштай кылмышты ишке ашырган адамдын акыбалын бейкүнөө тагдыр катары көрсөтүп, акырындап жагдайды ырбатып, ушул аймакта туруксуздук алып келүүнү көздөгөн күчтөр турушу мүмкүн. Эскерте кетсек, Аскаровко улуттар аралык араздашууга от жаккан деген айып тагылып, 2011 жылы соттун чечими менен өмүрүнүн акырына чейин кесилген. Ошондой эле тополоң учурунда Бишкек Ош жолун жабууну уюштургандардын башында турганы да айтылууда. 2010 жылдагы июнь окуясында чогулган элди тынчтыкка чакыруу максатында барган милиция кызматкерлери сабалып, алардын бири Сулайманов мыкаачылык менен өлтүрүлгөн. Мына ошол окуяга байланыштуу дагы сот Аскаровду күнөөлүү деп тапкан. Кырсык тууралуу айта кетсек, Базар Коргон аймагында Бишкек Ош трассасы жабылып, баррикадалар орнотулган. Куралсыз милиция кызматкерлери жолду сүйлөшүү жолу менен аштыруу максатында ушул жерге келишет. Бирок жаалданган топага жол берген эмес. Биз келип, жерде түшүндүрүштү жүргүзөлү десек, элдин арасынан ушу Азимжан Аскаров кыйкырып, начальник барымтагалы кыла. Биз начальник ол жерде турат эле. Элдерге түшүндүрүштү жаткан. Начальник барымтагалы кыла, калган мисалы баарын өлтүргүлө деп туруп, бизге ташкыран кылган, бизге атака кылган. Биз жашынын жүзүндө бул жакка неме кылганбыз? Кайтканбыз аткага. Ошол замат уже ташбараң болуп, биз эч кандай неме эле шок кармаганда көп нерсе балдар бияка качты, жарымыз бияка качты. Алдын ала даярданган топтун жаадырган ташына туруштук бере албай качууга аргасыз болгон милиционерлердин көпчүлүгү оор жаракат алган. 41 жаштагы капитан Мыктыбек Сулайманов качууга үлгүрбөй калган. Сулайманов Мыктыбек ушул жерде келип соел менен жыгытып алышкан. Ушуну берди. Жыгытып келип 5-6 таза келип биринчи ороган, анын үстүнөн дагы да адамдар көбөшүп баланы сүдүрөп Мыктыбекти могу бактын ичине кирип кетишкен. Тартип сакчылары ушул окуяда аларды өлтүргүлө деп үндөп жүргөн Азимжан Аскаровду көргөнүн тастыкташат. Аскаров элди ичинде начальник милицияны залогко алып калган сотрудниктерди милицияларды өлтүргүлө деп үнү чыгып элге ушинтип элди эмнесин козготкон да. Мыктыбек Сулаймановдун жакындары анын өлгөнүнө ишенгилери келбейт. Мыктыбек күлгүндөй 41 жаш курагында бейкүнө мыкаачылардын колунан каза тапты. Ошо РОВДго барсак, ошо РОВДдун алдында уже скорый турган экен. Анан скорый барып кыйкырып бакырып кандай эле кандай деп неме кылсак ошо анан бир маал скорыйга барды. Скорыйда ошо носилкада носилка менен бир болуп жаткан экен. Эмичи бир ок тийип өлсөчү эми милицияда иштеп атат да. Эми иш экен дейсиң. Баягы сайбаган жери калган эмес. Ошончолук мыкаачылык менен өлтүрүп, даже үстүнө бензин куйтуруп өрттөп ташкан. Гүлнара Касымбекова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1-канал.